Биздин проблемалардын бардыгына пайгамбарыбыздын осуятынан жооп табылат. Кээде динди түшүнгөн, Куран жаттаган адамдар дагы мына психология боюнча китептерди окушат дагы, ошондон пайда алып, ошону менен өздөрүн оңдоон аракет кылышат да. Мен айттым, сен үчүн бардык нерсе бар го, сен Куран окуйсун, хадис окуйсун, пайгамбардын осуяты окуйсун, сен үчүн анын кереги жок. Мына өткөндө кече бирөө суроо берди, жана соода боюнча мен тилим бурулуп атат даже. Жанагы соодада мисалы үчүн сооданы өнүктүргөнгө тийгизген дуалар сыяктуу дейбиз, мисалы үчүн азыр китептер чыгып атат да. Соодада берип турушуң керек, анан соодадан да дуа кылышың керек деген. Баары динге келип такалат да. Анан акыйкат динде толук айтылган. Анан кээ бир адамдар колдорунда акыйкат болуп туруп, анан булар башка бирөөдөн издеп аткандагысы мындай боор ачып турган көрүнүш да. Сенде бир чака суу бар, башка кимде суу жок, башкаларда бир күрүшкө суу бар болгону, мисалы үчүн. Сен өзүң аркаңда суу бар экен билбей эле адамдардан кичине берип койчу, берип койчу деп сурап жүргөндө болбосом аркаңда толтура суу бар деген сөз, толтура багаж деген сөз. Биз да сахабалар сыяктуу ой жүгүртүп алсак, пайгамбарыбыздын сөздөрүнө гана кулак төшөп, кылымдар бою кыйнап келген дарттарыбызга анын сөздөрүнөн чара табууга аракет кылабыз дейт. Азиретти Мухаммад ибн Хубейк мындай дейт. Адамды негизинен машакатка, кыйынчылыкка, проблемага төрт нерсе жеткирет. Көзүң, тилиң, жүрөгүң жана сенин каалооң дейт. Көзүңө ээ бол, аны менен адал болбогон нерселерди караба. Тилиңе ээ бол, жүрөгүңдө билген нерседен башка калп сөздөрдү айтпа. Жүрөгүңдө билген нерсеңден башка сөздү айтпа. Анткени Алла Таала жүрөгүндөгү бүт нерсени көрүп билип турат жүрөгүндөгү нерсени. Жүрөгүң этият бол. Жүрөгүңдө эч бир мусулман боордошуңа ийненин көзүнчөлүк да таарынган, көрө албаган жана кек сактаган сезимдерди болбосун. Чеги жок каалоолоруңду тизгинде, жаман нерселерди каалап туруп алба. Мына ушул төрт нерсеге ээ боло албасаң, анда сен надан адамсың дейт. Адам көзүнө, тилине, жүрөгүнө жана каалоосуна ээ болгон аракет кылыш керек. Кээде биз өзүбүздүн каалообузду, урматтуу бир тууганым, өзүбүз актап, жактап, мактап олтуруп, анан бузукулукка кирип кетебиз. Өтө этият болуш керек. Биздин каалоолорубуздун бардыгын аткарса болот деп түшүнбөш керек. Каалоону акылга салып, шарыятка салып, кайсынысы туура болсо аткарып, туура эмесин аткарбаш керек. Кээ бир адамдар акчасы болуп, тыйыны болуп, мүмкүнчүлүк болуп калса, өзүм каалаган нерсенин баарын өзүм аткарсам болот деп ойлоп алат. Сен каалаган нерсе адал болсо деле кээде аткарууга болбой турган болот, урматтуу бир тууганым. Ошондуктан өзүбүздүн каалообузду эмне сөз түрдө контролдукка алышыбыз керек болот. Кээде жашоодон кыйналып, жүрөктөрүбүз сыгылып кетүүсү мүмкүн. Жагымсыз окуяларды эч нерсе болбогондой кабыл алуу кадыресе көрүнүш эмес. Чындыгында бул учурда бир нерселер жүзөгө ашкан болот. Мындай учурларда адамдардын жүрөк түпкүрүнөн келген кайгыруу, ачуулануу, таарынуу сыяктуу сезимдерди түп тамыры менен жок кылуу да туура эмес. Негизи маселе мындай сезимдерди туура колдонуп теске салууда жатат. Урматтуу бир тууганым, бизде кыйынчылык болот, биз кайгырабыз. Бирок ошону кантип кайгырыш керек? Ошол кайгынын өзүнөн кантип биз бакыт жасай алабыз? Кайгы бизди каарытып, кайгы бизди оорутуп, проблема бизди чарчатып коюш керекпи? Же бизге келген проблемалардан биз ошондон бакыт жасай алабызбы деген маани келип чыгат. Негиз урматтуу бир тууганым, биздин табиятыбыздагы бар капа болуу, нааразы болуу, ачуулануу дегендердин бардыгын Кудайым өзү бизге берген. Бирок ошол нерселер биздин бактылуу болуубузга аракет болуш керек. Биздин башыбызга качан кайгы түшкөндө бизге жаңы акыл эс келет. Бир окумуштуу адам айтат, адамдын башына келген кыйынчылыктар бул жаңы идеялардын башаты деп. Эгерде сизде бардыгы курсагыңыз ток болуп, проблема жок болуп жүрө берсеңиз, анда барып-барып ойлоно албай мал сыяктуу болуп калышыңыз мүмкүн. Башыңызга келген бир аз кыйынчылык сизди курчутат, сизди даярдайт жана сизди, урматтуу бир тууганым, Кудайга тобокел кылганга жетелей турган жакшы бир нерсе. Демек биздин башыбызга түшкөн ачуулануу, кайгылануу бизге жаңы идеяларды алып берет. Мисалы үчүн ачууланып, капалансаңыз, сиз мындан ары оңолуп баштайсыз. Кийимге чейиңизди, жүрүш турушуңузду жана башканы карап өзүңүзгө тыңыраак болуп, урматтуу бир тууганым, сөз түрдө баштайсыз. Демек биз өзүбүзгө келген ар кандай ачуулануу, таарынуу, кайгыруу сыяктуу сезимдерди дагы мындай бир туура теске салып, туура пайдаланышыбыз керек.
Kaygıga pa tarınıştar adamdı aldığa umtuluğa ceteleşi gerek. Ağayımız uruşsa, ecekeyimiz mektette uruşsa, biz uruşup ilaç atı örvesten, koy men uruştum, men kapı oldum. Demek men savaktı, mından dağı cakşı okuşum gerek, de hareket kılış gerek. Atene biz uruşu emnege uydu tazalavaysınar, karavaysınar dese, o şoka kapı olvostun, demek tazalaş gereken, bu tuğramez gereken de hareket kılganga urmatı bir tuğhanım, biz hareket kılışımız gerek. Misal üçün bizde bir çetke kağıp koysa, elden çıkarıp koysa biz kaygırağız. Бирок ушул нерсе биздин көңүлдү чөгөрбөстөн кийинки убакта мындан дагы жакшыраак болгонго биз аракет кыла жүрүшүбүз керек. Адамдын жашоосунда проблема сөзсүз түрдө болот, ансыз болбойт. Бирок ошол проблемаларды проблема катары көрүп, урматтуу бир тууган аны өтө чоң көрүп, ошону менен жашоо бүттү, жашоо түгөндү, эми менде башка бактылуулук болбойт деп ойлоп калбаш керек. Проблемалар бул жашоо түгөндү, жашоо бүттү, сен өлдүң деген сөз эмес. Карап көрүңүзчү, сиздин башыңызга көп бир проблемалар келген. Ошол проблемалардын баарын аттап өттүңүз, а көп убакыттан кийин ошол проблема сиздин күлкүңүздү гана келтирет да. Кап ошону түшүнткен экен бекер эле. Жөнөкөй нерсе болгон турбайбы деп ойлойсуз урматтуу бир тууганым. Демек проблемаларды, капа болгонду, кайгылануну, башка түшкөн кайгы, касирет, кыйынчылыктардын бардыгын, бактысыздыктын баарын урматтуу бир тууганым, бактылуу болгонго аракет кылып, ошол нерсеге буруп жиберишибиз керек болот. Кайгы дагы, кубаныч дагы адам үчүн берилген. Кудай Таалам адамга кайгы бергенде, аны жөндөн жөн берген эмес, балким мына ошол кайгын урматтуу бир тууганым, кайгы менен өзүн курчутсун, өзүн оңдосун деп урматтуу бир тууганым ошон үчүн берген. Адам дайыма бактылуу боло бериш да кыйын. Дайыма бактысыз боло бериш да кыйын. Асман бирде ачык, бирде бүркөк болгондой, адам дагы бирде бактылуу, бирде бактысыз болот. Мына ошол нерселерге сабыр кылып, аракет кылсак иншалла Кудай Таалам жакшылык берет. Илгери чоң бир аалымдын шакирттери бар экен. Анан бир шакирт жашоосунда кыйынчылыкта дайым арызданып эле, менде ушундай, менде тигиндей, менде кыйын, менде оор, менде проблема деп арыздана берет экен, наалый берет экен, наалый берет экен. Анан аалым бир күн айтты, бир чакан чыныга суу алып кел деди. Анан ошол чакан чыныга суу алып келип, эми ошого ошол дагы бир чыны тузу сал деди, аралаштыр деди. Эми ич деди. Шакир таң калды, бирок устад айткан үчүн ичти дагы оозуна бир азыраак бир тамча алганда эле түкүрүп жиберип ачуу экен деди. Устад айтты, жүрөм, ошол чыныга дагы толтура туз ал деди. Апарып агып аткан дарыяга тузду сал деди. Дайрага сууну сал деди. Салып туруп эми аралаштырып ичти, ичкенде кандай десе даамдуу экен деди. Балам көрдүңбү деди. Экөө тең эле туз, экөө тең эле бир чыны туз деди болгону. Эгер сен бир чыны тузду бир чыны сууга салып ичсең, иче албайсың. Бирок бир чыны сууну сен урматтуу бир тууганым шакиртим деди. Дарыяга салып жиберсең туздун даамы билинбей калат деди. Ошондуктан сага кандай проблема түссө, сен көкүрөгүң кеңейт, кекирөгүң чоң кыл дейт. Көкүрөгүң кыскан абалда тура берсең, ошол проблема сени камтып жанагы оорутуп коет. Ошон үчүн сен оор келгенде, башка келгенде кененирээк түшүнгөн аракет кылып, көкүрөгүңө, жүрөгүңө чоң кылып ачып, дайрадай кыла берсең, сенин кең көкүрөгүңдө, кең жүрөгүңдө, кенен жүрөгүңдө ошол жанагы проблема аз туздай болуп, жок болуп кетет деди. Демек келген проблема келгенде ошого эле оронуп албастан, ой тууганым, кой антпе, менде мындан дагы чоң жашоом бар. Менин жашоом узун, күн бүгүн менен бүтпөйт. Бул деген мага сыноо үчүн келген. Эгер ушуга чыдасам, сабыр кылсам, Кудай Таала мага бакыт берет деген түшүнүк менен жашай турган болсоң, иншаалла бул проблемадан оңой эле өтүп кеткен болосуң. Аллах Таала Куран аяттарынын биринде мындай дейт. Бул аят урматтуу бир тууганым Али Имран сүрөсүнүн 159-чу аятында келет. Эгер бир чечимге келген болсоң, анда Аллага тобокел кыл дейт. Сен аракет кыл, чечимге кел, себептер изде, психологтор менен кеңеш, адамдар менен кеңеш, атенең менен кеңеш, акылдуулар менен кеңеш, жыйынтыгында бир чечимге кел, анан чечимдин аткарылуусу үчүн Кудайга тобокел кыл, Кудай Таала иншаалла сага жакшылык берет. Warham ahlal balai min al aghniya. Ошондой эле байлардын арасынан кээде сыноо тийип калгандар болот. Бай болуп келген бүгүн бакрот болуп калды. Бай болуп келген сага муктаж келип калды. Аларды да урматсый кыл, аларга да ырайым менен мамиле кыл. Сен байсың деп бизди ушундай болуп калды. Булдар капиталисттер, байлар деп аларды кагып силкип коркута турган адамдар чыгып калган. Жок, андай кылбаш керек. Аларды да ырайымдалыш керек. Бай адам эмеспи? Байдын дагы кыйынчылыгы бар, байдын дагы проблемасы бар. Байдыкы байда, өзү байдын бардыгы өзү банктан карыз. Таза байлар өзү азыр бизде азыр эле болуш керек, бирок баймын дегендин бардыгы ошол эгерде
bankta karızın tölöy turgan bolsa, kiyip atkan kostümün kötörüp çıkıp kete turgan bolsa, Kudayga ikireke şükür okuy turgan adamdar köpçülügü mına ushunday bolup kalgan. Baştan kırsık beri biri bütse biri kelet işler jürüşpö jana başka problemalar köp bolup ketti. Köstüygemince sıyırlap koygondoy sezilip baştadı. Kantip bilsek bolot je özümdün takıp açılığıma jara şahval kelip jatabı. Bugün sabah uşul boyunca oldu. Şunu aittik biz. İhfazillaha yahfazka. Kudaydı sat, kudayım seni saktaydı. Kudayım sakta olsun Allah'sın bana kudaydı sakta dediğin söz. Adamda da problema dolup ketti. Alarda kantip doktor doğuz. Abur, soykuluk, uğurluk, korrupsiyadı. Dinmeden uşuncu çoğulu oturavuz. Eğer yaşavuz da din gelse bari doktoydu Rumatlı bir tuğganı. Bardık problema doktoydu. Umar ibn Abdülaziz'in uvağında problema çok kalan özünün özü.